Барыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге Кыргызстандан келип жаткан инсандарга жана Кыргызстанга кайтып кетип жаткан инсандарга пайдасы тийип калса керек деген үмүттө ушул чыгарылышты сиздерге көрсөтөлү. Кыргызстанга кетип жатканда эмне проблемалар болуп жатат жана Кыргызстандан келгенде кандай документтер азыр кошулду. Азыр коллегалар чогулуп отурган учурубуз ушул жерден Руслан ага кече Кыргызстанга жөнөп, анан кайра кайтып калды. Ошонун сиздерге чоо жайын сурап чыгара кетели. Ассаламу алейкум, Руслан ага. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүң кандайсың? Шүгүр, жакшы. Эме боюнча Руслан ага, мынау кече Кыргызстанга жөнөдүңүз той өткөрүүгө. Бүгүн улак берип той өткөрдүңүз. Албетте биз куттуктайбыз сизди. Рахмат. Жана эмне болду? Эмне себептерден кетпей калды? Самолеттон канча адамдар калды? Кайсы аэропорттон? Ушул боюнча. Мен ошо кече Кыргызстанга 2 күн башта кетем деп билет алдым эле. Домодедово аэропорттон учмакмын эртең менен 10:15-те. Барып багажымды тапшырып, как положено өттүм. Эң акырына барып паспортный контролга, пограничниктерге барганда, пограничниктер ошол жерден мени өткөргөн жок. Паспортумду алып келип, ичкери текшерип кайра чыгышты дагы. Эски 2019-жылкы штрафтан 500 рубль, 2020-дан бир 500 рубль штрафым, ГАИден алган штрафым бар экен. Ошол алып кетиптир. Ошол себептен ошону судебный приставга өткөрүп салыптыр. Ошол себептен мени чыгарбады. Анан пограничниктерге айттым, мен мурда келип кетип жүрчү элем. Эмнеге мындай десем, азыр 2022 биринен баштап закон өзгөрдү деди. Закон өзгөрдү. Азыр мурдагыда мен айттым, мен срочно кетишим керек. Кала депорт кылгыла дедим. Кала Чорнцөбөгө тыккыла дедим. Чаргыла десем, жок, азыр анда закон өзгөрдү. Депорт жоголду деди. Депорт кылбайбыз деди. Чорнцөбөгө да жүрбөйбүз деди. Кыргызстандагы карызы барлар кире берет деди бул жака. Киргенден кийин судебный приставга өткөндөн кийин чыга албайт деди. Анан мен ошо 1000 сомду төлөп чыгып кете берейин десем, жок деди, ал соттун чечими деди, 1 айдан 3 айга чейин чыгат деди. Ошонун ичинде баары чыга албайсың деди. Штрафты төлөгөндөн кийин 1 айдан 3 айга чейин эме чыгат экен. Судебный приставдан чыгат экенсиң, анан кийин чыгат экенсиң Кыргызстандан. Ошо себептен кетпей калып калдым. Анан кийин кайра келип жумушка орноштум. Ушу 20-чы паркка эле кайра кирдим, өзүм иштеген жериме. Берге кирсем, отдел кадрдагылар дагы программалар өзгөрүптүр. Кыргызстанда мына 2022 жаңы келгендерге мурдагыдай эле регистрация менен ишке албай калыптыр. Жанагы 3 айлык медосмотрдан өтүп келиш керек экен. Ошону эми отдел кадрлар айтты, 3 ай сайын медосмотрдан өтүп, ошонун негизинде анан кийин ишке алат экен. Ансыз ишке албайт экен. Мен былтыр келгениме байланыштуу ошо мурунку менен эле кайра ишке кирип калдым мен. Эми азыр жаңы Кыргызстандан келип аткан адамдарга айтат элем, баары все равно 3 айлык медосмотрдан өтүш керек экен, болбосо официальный ишке иштей албайт экенсиңер. Ишке бара албайт экен. Мен ошо кирген автобуска ошондой деди да отдел кадр. Башка жерлерде кандай билбейм ошо. Ошентип калып калдык, кайра кетпей. Бир эле сиз кайтып калдыңызбы же көп инсандар? Жок, мен менен ошол эле барган рейстен бир 10-15 шактыбыз кайттык. Көпчүлүк штраф алгандардан аял кишилер дагы болду. Былтыр пандемия убагында маска, перчаткиден штраф алгандар көбү төлөгөн экен. Ошолор да бүт судебный приставга өткөргөн экен. Алар да кайтарды, полный кайтарып атат. Мен эле рейс менен ошондой качтык. Биз деме кайттык. Анан башка Өзбекстан, Тажикстан граждандары деле 5-6-дан 7-8-ден кайтып атышты. Кайра кайтарып атты бүт штраф барларды, ошентип судебный приставга өткөндөрдү. Ошо так что Москвадан Кыргызстанга кетем дегендер штрафыңарды бир сыйра текшертип. Кайсы жерден текшертет ошол штрафты? Буну баягы ФСПП деген сайт бар экен. Ошо пограничниктер айтты, ошо сайтты көргөзүп берди мага лично өзүмө.
Mına saytка кирип өзүң данныйыңды жаз деди. Жаздым, чыкты ошол жерде. Судебный пристав деп чыгат экенсиң. ФСПга ошо ФСП деген сайтка кирип өзүңөр данныйыңар туура жазсаңар, ошол жерден эле чыгат экен. Судебный приставда барсыңбы, жоксуңбу. Эгерде судебный приставда жок болсоңор, коркпой уча берсеңер болот. Так что ошо кетип аткандар бир сыйра өзүңөрдү текшерип алгыла, о эски штрафтар дагы чыгат экен ушинтип. Ошондо кетердин алдында 1 ай, 2 ай алдын текшериш керек болду, а? Ошону 1 ай, 2 ай алдын деди да, ошо пограничниктер айтты, ошо эгерде судебный штраф болсо 1 айдан 3 айга, может 1 айда чыгып калат деди, может 10 күндө чыгып калат деди. Может 2 ай, может 3 ай деди. Ал жагын сот эме кылат деди. Ошо кете турган болсо, ошо эртерээк текшертип алып анан учса болот. Азыр мен эле эмес, да тааныштарымда угуп элатам. Кече бүгүндөрдө эле кайткандар болуп атат, ошонун штрафы барлар. Кыргызстандан келгенден кийинки документтер боюнча кабарыңыз барбы сиздин? Кабарым жок. Кайсыл жерден эме мен угушума караганда балдардан угуп атам, эме Сахаровага барып, ошол жерден өтөт экен деп угуп атам. Ошо Сахаровага барып, ал жерде 3 айлык медосмотрдон өтүш үчүн бирөө 5300 өттүм деди, бирөө 6000 акча кетти деди. Ушу 5000 менен 6000 сомдон акчасы рублдун тегерегинде кетет экен ошону медосмотрдон өтүш үчүн. Бир күндө эле бүтөт экен ал. Ошо. Мен уктум да, муну точно билбейм, ошо балдар ушинтип өтүп келдик деп айткандарын уктум. 5000ден 6000ге чейин акчасы кетет экен. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге албетте пайдасы тиет деген үмүттөбүз. Колдон келишинче аракеттебиз. Дагы суроолор болсо жазыңыздар, айтыңыздар. Албетте аракеттебиз.